Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Каердин кызы болосуз, эже? Каердин кызы болосуз дейм. Эми кетип эле коюңчу, койчу. Калкадыр Бейшеналиевди колдойсузбу? Мен, саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен түпкүлүгүм Өзгөн районунун Жыс айылынан болом. Медицина тармагында иштегем, медиктерди түшүнөм. Баягы «сойсо да чымчык, касап сойсун» деген, ар бир кесип өзүнүн атактуу жолдору бар деп мен ошондой ойлойм. Медицина тармагы аябай коррупцияга батып кеткени айдан ачык, элдин баары билет, жаш бала деле билет. Муну Алымкадыр Бейшеналиев министрибиздин жасап аткан иш процесстери аябай жакшы жүрүп отурат. Мен өтө колдойм, ыраазымын. Кудайым колдосун ал кишини, бүтүндөй кыргыз эл, жерибиз, жети зубан колдойт деп ишенем. Мен жеке өзүмдүн атыман, жеке мени тааныган, мендей колдой турган айымдардын атынан мен Алымкадыр Бейшеналиев мырзабызды, министрибизди колдойм. Ошо президентибиз ишенген жакшы кадрларды тандаптыр. Эч убакта мындай өзгөрүү болгон эмес, медицина жакта аябай өзгөрүү болуп отурат. Алымкадыр Бейшеналиев министрибиз ырдаган, Кудайым колдосун, ишине ийгилик. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз, эже. Аты жөнүм Токонова Жүрсүнбү Токоновна. Рахмат чоң.